45 жыл мектепте балдарга билим берип, алардын ар бирине өзүнчө мамиле жасап, келечекке багыт берүү оңой жумуш эмес. Наталья Цинфер жарым кылымга жакын өмүрүн агартуучулукка арнап, ар бир баланын мүнөзүн жатка билет. Все зависит от того, какие... Мен ар бир баладан келечектеги жеке бир жашоодо орду бар инсанды көрүп турам. Балдар менен иштөө чоң эмгек. Азыр мугалим болуу оор болуп калды. Мурда ата-эне үчүн мугалим өйдө сыйлуу агартуучу эле. Ата-энелер өздөрү келип баласына жардам беришин өтүнүп турушчу. Убакыттын өтүшү менен мугалим баладан кооптонуп калдык. Бирок азыр сабак берген кызыктуу, дүйнө өзгөрдү. Интернет, дүйнө коому баары башкача. Андыктан балдардын психологиясына жараша мамиле кылуу керек. Мектеп программасына ыйман сабагын киргизүү, сабак маалында окуучуларга телефон колдонууга тыюу салуу сыяктуу эрежелер алардын таалим тарбиясын оңдоо максатында сунушталууда. Азырда мугалимдердин дасыгын жогорулатуу, тажрыйба алмашуу сыяктуу окуулар өткөрүлүп турат. Бирок ортодогу мамиле көбүрөөк үй бүлөдөгү тарбиядан көз каранды. 90% муң ата-эненин тарбиясынан бала келечек муун тарбияланат. Ошондуктан мен эң биринчи ушу ата-эненин жоопкерчилигин ушундай окуя кайталашпас үчүн, тарбия болуш үчүн бул бүгүнкү заманда ушу ата-эненин жоопкерчилигин өтө катуу талап кылуу керек. Ал эми кайрылсак, албетте сөзсүз бүгүн биз мугалимдер менен жумуш алып барып атабыз, зум аркылуу семинар өткөзүп атабыз. Мугалим көтөрүмдүү болуш керек. Мугалим кандай бала болбосо дагы. Мамлекет мугалимдердин аброюн, кадыр баркын коргоого кызыктар. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов Алатоо 24 каналына берген маегинде билдирди. Агартуучуларды кызыктыруу үчүн апрелден баштап айлык акыларын көтөрүү, сабактардын сапатын көзөмөлдөө чаралары жүргүзүлөт. 100 миң деген биздин балдарыбыз тарбиясыз, ошол ата-энесинин мээрими жок калышканда ушундай. Ошондуктан бул албетте өтө чоң трагедия. Биз азыркы учурда мына бир керек болсо бир муун ушундай чоңоюп өсүп чыкты. Өздөрү азыр ата-эне болуп атышат. Өздөрү ата-энесинин мээрими жок чоңойгон балдар, алар эмки муунга дагы ошону өткөзүп беришет экен да. Мугалим менен окуучунун ортосундагы мамилени жакшыртуу үчүн Билим берүү жана Илим министрлиги атайын психологтор менен иш алып барууда. Бирок балдардын үйүндө үйрөнгөн тарбиясы жана ал чоңойгон чөйрөсү окуудагы ийгиликтерге көбүрөөк таасир этет. Мектеп курагындагы өспүрүмдөр үчүн ата-энесинин аларга убакыт бөлүшү абдан маанилүү. Элиза Нурматова, Тимур Садыгалиев, Алатоо 24.